Командасы физикалык машыгуулардын бири ушул футбол менен өткөрүп чыкты. Биз менен футбол командасынын чабуулчусу Өмүрбек Эсен уулу. Өмүрбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыңар? Жакшы, буюрса. Машыгуу бүттү. Машыгуу бүттү, ооба. Мен жана мындан мурун Достук командасы дагы машыгуу өттү бир аз. Анан алар баягы өтө кызуу кандуу ойнойт экен. Силер мындай жай жай эле ойнойт экенсиңер, э? Биз бияка келгени 4 күндө келгенбиз да бияка. 4 күндөн бери ойноп атабыз күнүгө. 4 күндөн бери күнүгө футбол ойноп, азыр эми оюн жакындап калганына байланыштуу жай жай эле өтө коеюн деп. Пасташып, көп мындай катуу чуркабай элечи, жай жай эле кылып атабыз. Өмүрбек, ушу менен буюрса бүттү машыгуулар. Ушу менен машыгуу бүттү, буюрса. Эми эртең жеребьевка, бүрсү күнү оюнга аттанабыз. Өткөндө силердин машыгууңарда ырааза чаң болду, а? Аябай чаң болду. Ошол күнү шамалдуу болуп туруп алып, аябай катуу шамал болуп, солуңк болуп туруп барабыз. Шамал болуп сыркабай элеби, жакшы элеби? Жакшы эле, буюрса, беке бар. Мен себеби баягы тартып атканда, сүйлөгөнгө дагы оозум ачсам эле шамал кирет да. Тиштер зыркырапчы. Беттердин баары күйүп калса керек, полотенце тийсе катышып атат. Жакшы. Өмүрбек, бул буюрса 2026 Ынтымак командасы жаш курам менен. Жаш курам менен. Төрт Буюрса. оюнчу экен, э, жаш жигиттерден, э? Ооба, жаш оюнчулар келди. Команданы жашарттык. Жаш оюнчулар келди, буюрса, эми ушул балдарга ишенип турабыз. Жакшы оюн тартуулайт деп. Бул деле эми баягы цепочка да. Ооба. Команданын артынан келечекти тарта жүрүш керек дегендей. Ооба. Сен өзүң 19 жашыңда келгенсиң, а? 18 жашымда келгем. 18 жашта. 18имде Ынтымакка келгем да. 1-2 жыл мындай эле, мындайча айтканда, баягы тажрыйба арттырып жүрдүң, анан үчүнчү, экинчи жылга келгенде анан толук кандуу ойной баштадың да сен деле. Эми бул балдар деле бир оюн, бир оюн ошондой болушу мүмкүн, бирок Талас ичинде биз менен аралашып эле жүргөн, ойноп жүргөн балдар да. Өзүн биз келгенде Ынтымакка мындай өзүң каалаган атты минбейт элек да. Азыр эми булардын өзүнүн каалаган атын берип атабыз. Өзү мен могу ат менен оюн көрсөтөм деген атын алып берип атабыз. Буюрса, ошол аттар менен эле оюн көрсөтүп кетет деген ишеничте турабыз. Бул жигиттердин бирок баардыгы лигада ойноп жүргөн балдар да? Ооба. Буга чейин. Экөө, үчөөбү, экөөсү былтыркы президентский кубокто Баката командасы менен келип чемпион болгон балдар. Бирөө Альянс Алтындан келди. Альянс Алтын Бакот менен. А бирөөсү Ийгилик командасынан келди. Баары эле ВШКда ойноп жүргөн командалар. Ооба. Айдаркан бир сезон ойноп койду. Айдаркан уже быйыл үчүнчү сезон кетип атат. А, үчүнчү сезон Эки кетип сезон атат. ойноп койду. А, эки сезон, э? Буюрса, эми Айдарканда ишенич чоң. Ошол бала. Баракелде. Аттар деле бул дээрлик ошо мурунку эле аттар экен, а? Аттарыбыз, ооба. Дээрлик эле мурунку аттар. Бир алмашса, эки үч эле ат алмашты. Көбүнчө бул президентский кубок чапкан аттар. Ооба. Байтегин өзүнүн аты менен келиптир, э? Байтегин өз аты менен келди, анда бир эки ат келди. Эки үч ат келди ошо. Жакшы. Бул Нооруз турнири эмне менен айырмачылык болуп атат? Өмүрбек, жылга ар кандай, мисалы, мен үчүн баягы эч кандай өзгөрүү жоктой эле сезилип атат да, баягы катардагы сбор, катардагы оюндай болуп эле же мындай. Биз үчүн деле, байке, ошондой эле болуп атат. Же мындай оюн көп ойноп көнүп калдыкпы? Могу жаңы келген, жаңы оюнга кошулган оюнчуларга эле мындай күтүүбүздөн мындай чоң оюн болбосо, бизге мындай мурдагы ойноп жүргөн оюндай эле көп деле мындай Жаңылык жок сыяктуу эле жаңылык болуп жок атат да. сыяктуу, ошондой эле болуп атат да. Баракелде. Главный көчмөндөр болуп тур азыр. Ошо көчмөндөргө жакшы даярданып, былтыр утулуп калганыбыздын байланыштуу эми быйыл Кудай буюрса. аракеттенип, иншалла, утабыз деген. Рокки табындабы? Рокки сонун, буюрса. Жакшы. Президентский кубокто бутунан бир аз травма болуп калды эле, чыкпай албай, азыр сонун, иншалла. Аватарды да минип аттың кечээ машыгууда. Ооба, Аватарды да минип көрүп аттым. Эми оюн учурунда алмашып алмашып мурункудай эле. Эми буга чейин минип эле жүргөнсүң да аватарды. Ооба, кечээ да бир минип көрдүм мындай. Эми анан эми оюндун ичинде алмаш алмаш мине беребиз. Кортеж жаныбар быйыл катуу. Кортеж сонун. Жана берки алып, тажрыйба алып, мындай өсүп тур аябай, э? Кортеж. Аватар менен тең ата тирешип атат го. Ооба, Аватарды бир алса, кайра алдырып, ушундай болуп атат. Экөө бири бирине аябай тирешип атат. Ооба да. Былтыр Былтыр Аватар вообще жолотпочу Былтыр Кортежди. жолотпочу, Быйыл эми машыгуулардан. Монтип аябай эметип алыптыр да. Экөө бири бирине мындай 50'дө 50 болуп атат да азырчы. Ооба да. Бир тигини салса, бир буну салып атат да. Өтө кызык, кечээ катуу тирешип койду. Булака кимиси туруп алса болду да, бербей атат бири бирине. Бул деле аватарга окшоп, кортеж дагы аватардын ыкмасын өтүп алган турбайбы. Баягы улакка биринчи кирип алса, мындай улакты таанып алганбы кылса, жылбай атат да ордунанчы. Ооба, ошондой болуп атат кортеж. Жата калып. Кортеж улакты көрүп алса болду, жылбай жатат да улактын үстүнөчү. Аватар улакка кирип алса, аватар жылбай жатат. Өмүр.